Мен сизге айтып атам, ака, экинчи раундда инвалид кылып албайын, партерден мен, кудайга шүгүр. Жок, мен сага айтып атам. Мен айтып атам. Сен треугольник, мен атайлап сага илдирип берем. Четко кылып илип аласың. Анан кийин Бауыржан, тарт дейм, мен сени ошончо көтөрүп барып туруп жерге урсам, инвалид болуп өлүп каласың да, Бауыржан. Мен айттым, мен билем да өзүмө, уверен айттым. Мисалы үчүн, мен 80 килограмммын. Мен 80мин. Сен 52сиң. Мен 52ни элестетсең, 52ни көтөрүп барып туруп жерге таштасаң, уже, в общем, бир жериң талкаланып кетет вообще. Мына анаконда, кобраны көрүп атасызбы? Мынаны. Анаконда. Мынаны караң. Эми караң, ушул анаконда, кобра. Треугольникке илдим. Сиз көтөрүп баратканда мына анаконда оролот. Оң бутуңузгабы, сол бутуңузгабы, мындан оролгондо сиз көтөрө албайсыз. Ошол бойдон ошол ака 5 секунд тартам же 6 секунд тартам, потолок 10 секундта уктайсыз. Анан өмүр бою эшигиңиздин алдында кум ойноп өтүп кетпейсизби деген волнение бар да, ака. Ошон үчүн Казакстандан ветеран менен урушуу керек эртең. Сен өзү мен эме кылам да, кандай десем, шапалак менен деле ургум келбейт да сени, Бауыржан. Шапалак менен урсам деле, башың, мен Мелиске айттым, эме, Бауыржандын, сен, мен сени айтам го, мен баягы 27 жылдан бери тренировка кылам, сенин жаагың мындай шиш да, мындай коонго окшогончу челюстиң. Эгер челюстиңе өтүп кеткен болсо, Бауыржан, страшно уктайсың, сен турушуңа кыйын болуп калат. 53 килограмм, сразу давлениең түшүп кетет да, 53 килограммдардыкы. Сен азыр кан басымыңды, сенде азыр 1,5 литр кан болуш керек, а менде 3 литр, 3,5 литр кан бар да, сенде 1,5 литр кан бар. Анан өзүң бутуң кичинекей, ничке болуп жүрөт. Кантип анан менин мынандай келтеген мойнуму треугольник алып аласың? Бир жериң үзүлүп кетет да, Бауыржан. Кичинекей эле. Кечээ бойго чыгып алып эле, молодец, жакшы уруштуң. Эми бир бой утуп алып эле, анан кийин үстүдө жүрбөй, ылдый түш, ылдый түш, жыгыласың, даракка чыгып алыпсың, ылдый түш. Жок, мен үстүдө жүргөн жокмун, ака. Мен пастта жүрөм, ака. Просто сиз жана мени менен урушпайсыңбы дегениңизден айтып атам мен, ака, болбосо. Жок, мен, жок, чакырсаң, даңгарын чакыр деп атам мен сага. Каяктагы бойго чыкпаган блогерлерди чакырып атканың үчүн деп атам. Мен өзүм киммин, мисалы? Мен эч ким эмесмин го. Мен өзүм бойдо урушпаганмын, ака. Өзүм өлөйүн деп зорго жүрөм. Өзүмө ылайыктуу менен урушам да. Анан, ака, мен жана эле сизге айттым, сиз бийиктесиз, мен жерде жүрөм. Анан өзүмө ылайыктуусу менен өсөйүн деп атам да, ака. Анан сиз бийикте туруп, мен астыда турсам, сиз мени бойго чакырып атасыз. Эми бул болбойт, ака. Мен чакырган жокмун, сен айтып атам. Мен акча, сен өзүң баштадың да: «Гонорарым канча, ремень каякта, машина кана?» — деди. Анан айттым да, ошол эле сага керек болгон болсо, мени менен уруш, 10 000 доллар аласың, ремень аласың, акчанын астында каласың деп атса, сени мен жакшы жолго баштап атам. Ошо экинчи раундда треугольник тартып утуп аласың да. Жок, ака, жок. Сиз өткөндөрү айтып аттыңыз эле 10 000 доллар гарантия гонорар, бел курду өзүбүз жасап беребиз деп. А сиз кур болот, кур болот, бирок мен 1000 доллар деп айткан эмесмин, Бауыржан. Ал жылдыздардын чыгарганы. Бирок азыр гонорарлар чечиле элек, укам. Гонорар али пресс конференциядан болушу мүмкүн, бирок.